Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто профессор Кадыралы Конкобаев, тилчи, түрколог. Рахмат сизге. Убакыттап майрам күнү убакыттап келгениңиз үчүн. Кыргыз тарыхы оңдоло баштаган сыяктуу болуп атат. Бир атайын комиссия түзүлүптүр. Чоң комиссия баягы 84-жылдан бери жазылбаган академиялык жанагы тарых, академиялык тарых деп коебуз да, мындай бир канонический деген сыяктуу. Ошого багыт алындыбы? Жаңы тарыхты жазыш үчүн. Эми бүгүн Кудайдын куттуу күнү, бүт ушул теле берүүнү угуп аткан эли журт өкүлдөрүн Орозо айт майрамы менен мен чын дилимден куттуктаймын. Орозонун жакшы жери жалгыз эле адамдын денесин тазалоо эмес, адамдын рух дүйнөсүн, аң сезим дүйнөсүн дагы тазалоого байланыштуу нерсеси бар. Ошондой эле мына бүгүнкү сиздин сурооңузга карата мындай жооп бергенде кандайдыр жакшы жишан сыяктуу сезилет. Чын эле бүгүнкү кыргыз элинин 33-жылдан бери өзүнүн эгемендигин куруп келе жаткан кыргыз элинин, кыргыз башкаруучуларынын жан дүйнөсүндө бир тазаруу сыяктуу, ниеттерин оңолушу сыяктуу, жакшы ниет жарым ырыс дейт эмеспи кыргызчы. Ушундай бир жакшы нерселердин жишаны болгонсуп жатат. Аны өз жашообузда көрө баштадык. Мен мисалы үчүн руханий жан дүйнөнүн тазалышында ошого түрткү боло турган көп жашоонун көп жагдайлары болот да. Мисалы үчүн Бишкек шаарында, түштүктүн кээ бир шаарларында 33 жыл жайдыргычтыр жана маршруткаларга тыгылып жүргөн эл жакшынакай автобустар менен жүрүп калды. Кыргызстандын ар жагында, мисалы үчүн Жалал Абадта, бул Бишкектин жанында Орок айылында 45 000 киши бата турган азыркы талаптарга жооп берген стадиондун курулуп жаткандыгы сыяктуу көп жумуштар болуп атат да. Мына булардын баары жакшы жишан. Ошондуктан ошол жишан биздин элибиздин жан дүйнөсүнүн, рух жан дүйнөсүнүн келечегин камсыз кыла турган бул элибиздин башынан өткөргөн кечмиши. Ал кечмиште деген жалаң эле көртүрлүк эмес, ал кечмиште чоң-чоң катмарлар, чоң-чоң окуялар кыргызды ушул миңдеген, жүздөгөн эмес, миңдеген кылымдар ичинде кыргыз башынан өткөргөн көп нерселер турат да. Мына ошолордун баардыгын тизмектеп чыгып, ошону бир натыйжалуу жыйынтыкка алып келип, ошону бир академиялык бир китептерге топтоштуруп, концептуалдуу кыргыздын тарыхын эл журтка, мамлекеттин келечеги үчүн мындай даярдап бере турган мезгил келгенсиде да. Мына ошондуктан мына Орозо айынын бүтүп атканда, ошо Орозо айт күнү ушундай бир мындай бир оң келишип калды көрүнөт, тогошуп калды көрүнөт кыргызча айткандачы. Анан бүгүн мен дагы эл журт үчүн эле жакшы ниет оңдоого чакыргым келет. Жакшылыктар эли журтубузда, мамлекетибизде көп болсун дегим келет. Анан ушул жана сиздин сурооңузга жооп катары айтар элем, ушундай жакшы жишан биздин президентибиз Садыр Жапаров мырзанын ушул 24-жылдын 28 февралында чыккан жарлыгы бизди абдан кубандырды. Эми муну көп эл билгендери бар, билбегендери дагы бар. Эми уккандар балким ойлонуп калышар деген ниеттемин. Ошол жарлыкта президент көп жакшы нерселерди белгилеп кетиптир да өзүнүн жарлыгында. Ошол жарлыкты мен ошол президенттин өзүнүн жарлыгындагы сөздөр менен кайра окуп бергим келет, себеби элге түшүнүктүүрөөк болсун да. Ошону бул жарлык
2013 жылдың 19 февральдагы дагы мурдакы президенттин жарлыгына байланыштуу болуп атат да, ошону толуктоо болуп атат. Бул бир канча жолу өзгөрүүлөр, толуктоолор болгон. Ошо 28 февраль күнү президент жаңы жарлыкты коюп туруп, момундай деп токтом кылып атат. Кыргыз Республикасынын президентинин 2012 жылдын 27 январындагы Кыргызстан элинин тарыхый жана маданий мурастарын окуп үйрөнүүнү тереңдетүү жана жарандык атуулдукту калыптандыруу боюнча чаралар жөнүндө жарлыгын жүзөгө ашыруу ишенимдүү тарыхый булактардын негизинде Кыргызстан элинин тарыхый жана маданий мурастарын окуп үйрөнүү боюнча изилдөөлөрдү колдоо жана тарых илимин андан ары өнүктүрүү, ошондой эле Кыргыз Республикасынын тарыхы боюнча фундаменталдык илимий эмгектерди, окуу китептерин жана жаңы муундагы окуу куралдарын даярдоо жана басып чыгаруу максатында токтом кылам. Биринчи, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу тарых илимин өнүктүрүү боюнча комиссия тиркемеге ылайык курамда түзүлсүн. Комиссия түзүлдү. Экинчи, Кыргызстан элинин тарыхый жана маданий мурастарынын мурас фонду түзүлсүн. Кайра түзүлсүн деген кеп болуп атат да. Үчүнчү, төмөнкү тиркелгендер бекитилсин дейт. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу тарых илимин өнүктүрүү боюнча комиссия жөнүндөгү жобо бекитилсин дейт. Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчиси 1 айлык мөөнөттө Кыргызстан элинин тарыхый жана маданий мурастарынын мурас фондунун иштешин уюштуруу укуктук жана мамлекеттик каттоо маселелерин чечсин дейт. Мурас фондусу мамлекеттик мекеме катары мына бирки жерге караганда, укуктук ченемдик дегенге караганда кайра түзүлүш керек. Азыр деген бул коомдук фонд да. Себеби укугу жок. Андан кийин Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчисине Кыргызстан элинин тарыхый жана маданий мурастарынын мурас фондунун уюштуруучусунун ыйгарым укуктарын ишке ашырууга ыйгарым укуктар берилсин дейт. Демек, мурас фондусу бул Кыргыз элинин Кыргызстандын тарыхын кайра жазуу боюнча республикадагы президентке караштуу комиссия жана мурас фондусу Кыргыз эли качандан бери эңсеп келе жаткан нукура тарыхына качан ээ болот деген маселени бул президентибиздин саясий эрки аркылуу көргөзүлүп атат да. Мен ойлоор элем, эгер ушул жарлык аткарылса, Кыргызстандагы өз тарыхыбызды 2,5 миң, 3 миң жылдык Кыргыз элинин, Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн тарыхын кайра калыбына келтириш үчүн саясий эрк мына бар. Бул аябай чоң саясий чечим булчу. Бул чечимди аткарыш үчүн жанагы укуктук ченемдик, анан ыйгарым укуктары түзүлсүн деп президент ачык жазып атат да. Ошондуктан мен аябай чоң үмүт кыламын. Кудай буйрса, Кыргызстандын, Кыргыз элинин нукура тарыхын, мурдакы баягы саясий тигиндей мындай жагдайларга байланыштуу көп нерселер өзгөрүп кеткен нерселердин бардыгы калыбына келет го деген чоң үмүттөбүз. Эми бул жерде комиссия чогулду. Комиссиянын башына комиссиянын президенттин кеңешчиси, өзү тарыхчы, жазуучу, мекенчил жигиттерибиздин бири Арслан Койчуев мырза дайындалды. Анын биринчи орун басары болуп, ошо президенттин аппаратында иштеген тарых илимдеринин доктору, этнограф, абдан мыкты эмгектерди жараткан Октябрь Капалбаев мырза дайындалды. Андан сырткары
комиссиянын төрагасынын орун басарлары катары Догдуркүл Кендирбаева, азыркы билим берүү жана илим министри, анан кийин маданият жана узун аты бар министрибиз Алтынбек Максутов мырза дайындалды. Эки министр комиссиянын төрагасынын орун басары болду. Төраганын орун басары. Мамлекеттик кызматта турган 3 киши, анын катчысы катары дагы Замирбек Турсунбеков деген жигит, аппаратта иштеген жигит, ал катчысы болду. Демек, мурдакыдай тигиге шылтап, буга шылтап эмес, түз жоопкер боло турган адамдар, мамлекеттик кызматкерлер жоопкер болду. Ошолордун ичинде калгандарынын бардыгы окумуштуулар, жалаң тарыхчыларыбыз, ар түрдүү тармакта тарых илимине белгилүү деңгээлде салым кошуп келе жаткан Кыргызстандагы бүгүнкү тарыхчыларыбыз киргизилген. Ошолордун арасына тилчи, түрколог катарында мени да кошуп койгон экен. Мен кандайдыр бир тараптан ыңгайсыз болгонсуйм, бирок баягы кыргыз элинин тарыхына кайдыгер карай албайбыз да. Маданиятыбыздын тарыхына кайдыгер карай албайбыз. Анын үстүнө тилчи, түрколог адес болгондон кийин мен чын эле бул 40 жылдын ичинде көп кыргыз жашаган, башка түрк элдери жашаган көп аймактарды кыдырдым. Кээ бир көргөндөрүмө өзүм ишенбейм. Кантип эле ошондой болсун депчи. Себеби мен көргөн көп нерселердин бардыгы тарых, биздин расмий тарыхыбызда жок. Ал эми Борбордук Азияда, мисалы үчүн бул Монголия, Кореядан баштап Европанын борбору, Мажарстанга чейин, Францияга чейин, башка мамлекеттерге чейин таң кала турган нерселер бар да. Мисалы үчүн мына өрөкө Роман Герман элдеринде эле кыргыз деген фамилияны ташып жүргөн, көтөрүп жүргөн, кыргыз деген фамилиясы бар 200-300 кишилер бар. Таң кала турган фактылар. Европада. Ооба, фамилиялары кыргыз бар. Анан кийин бул биздин маданияттын үлгүлөрү, мисалы үчүн жапондордогу айындардын ичинде кадимкидей окшоштук, окшоштуктар бар. Мисалы үчүн Кореяда да ошондой экен. Бир мисал келтире кетейин. Мисалы үчүн бизде куштарга эт берип таптап атканда неме дейт го, куштарга неме берип атканда неме дейт, эсимен чыгып атпайбы атты. Бир азыр эстеп туруп айтып берем. Тогосун алганда, жок. Мейли. Эстегенде айтып беребиз. Ошол сөз аз деген маани берет. Куштарга эт берип аткандачы. Корейлерде аз деген сөздү түшүндүрөт экен, кадимкидей активдүү колдонулат. А бизде ал пассивдүү сөзгө айланып кеткен да. Дагы бир мисалы. Мисалы үчүн Якутияда эки мисалды мен айта кетким келет. Мисалы үчүн якуттарда быйыл жок, 15-жылы 15 томдон турган якут тилинин түшүндүрмө сөздү чыкты. 15 том. Большой словарь, толковый словарь якутского языка деген 15 томдон турат. Буну 46 жыл якуттун тилчилери жазган. Якут республикасынын мамлекеттик сыйлыгына татыктуу болду. Абдан фундаменталдуу тур эмгек да булчу. Бунун ушундай фундаменталдуу чыгышынын бир себеби бар. Навреке ошол сөздүктү Радловдун окуучусу Пекарский жазган. Пекарскийдин 3 томдон турган якут тилинин сөздүгү дегенде баягы салт боюнча, лексикографиялык традиция боюнча бүгүнкү якут адистери жазды. Ошонун ичинде 5-томдо кыргыз деген сөздү 2,5 бетке талдаган. Кыргыз деген кадимкидей эле сөз аларда. Согушчан дегенди билдирет экен. Анан кийин идиома тигиндей мындайлар дагы бар. Баягы фразеологизмдерчи. Булардын бардыгы ошол
чатактарды неметкен, анан кыргын жасаган, согушка жакын, баатырлык мүнөздөрү бар деген сыяктуу маанилерди берет да. Бул жагынан да карап таң каласың. Эмне себептен ушундай? Ал эми якуттардын дагы бир нерсеси, алардын улуттук тамагы тайдын кабыргасы. Аябай семиз тайдын кабыргасы улуттук тамак катары ошону тартат. Ичкени суусундуктары саамал, кымыз, кара кымыз. Кадимкидей кыргыз ичкен тамактар. Анан кийин якуттардын дагы бир өзгөчөлүгү бул мына бычак жасоо өнөрү, темирди иштетүү өнөрү укмуш. Себеби байыркы кыргыздардын эң башкы өзгөчөлүгүнүн бири темир иштетүү. Эргенекон деген биздин уламышка айланган ата журтубуз болгон, азыркы Туба республикасындагы чоң өрөөн, Эргенекон деген мындай ыйык тоо бар, андан шаркырап аккан абдан чоң дарыя бар. Ошол дарыяда темир иштеткен. Мен ошолордун немелерин бардыгы якуттарда бүгүн атайын кол менен үйдүн шарттарында жөнөкөй эле жакуттар, сахалар темир иштеткен мануфактура, заводдор болгон. Бүгүнкү күнгө чейин ошол технологияны сахалардан унуткан жер жок да. Дагы бир тилдик факты, таң кала турган факты бул үс кадын деген жыл сайын мен өткөн жылы август айында барып келдим ошол жерге. Үс кадын деген ыйык жер бар. Ошол жерде эл оюндары деп салт бүт якуттардын, сахалардын баардыгы чогулуп элдик оюндарын өткөрөт. Ошол жердин аты үс кадын. Үс кадын деген сөз байыркы кыргыз тилиндеги сөз, кыргызча сөз. Үс дегени үч. Кадын дегени кайың, үч кайың деген жер. Себеби мунун эмне себептен кыргыз экендигинин себеби кадын деген байыркы кыргыз тилиндеги сөз ортосунда башында з, ый, анан кийин кездерде ый тамгасы колдонуп кеткенде биринин ордуна сөз ортосунда. Ошол кадын деген д сөз ортосундагы байыркы кыргыз тилине таандык элемент ошол жерге сакталып турат да. Демек сөздө кыргыздын тарыхы жатат. Кыргыздын жанагындай салттары, ал турсун темир иштеткен, тамак ичкен, кымыз ичкен, эт пышырган салттары жатат да. Мына булардын баардыгы чоң нерселерден кабар берет. Анын үстүнө бул якут саха элинин 3 негизги компоненттен, 3 бөлүктөн турат. Булардын биринчи бөлүгү Каңгаладос деген чоң топ. Каңгаладостор биздин түрк элдеринин курамында азыркы каңдылар. Андан кийинки булар Огуз түрктөр болгон, байыркычы. Андан кийин булардын курамындагы экинчи чоң бөлүк бул Енисей кыргыздар деп атпайбызбы? Ошолордон куралгандагы орто Ленан Енисейге барып, ошол жерде азыркы буряттардын аталары Курхан деген болгон. Ошол 3 элдин негизинен орто Енисейге барып жайгашып, бири-бири менен ассимиляция болуп, бүгүнкү Саха деген эл пайда болгон. А булардын Якут деген аты мындан 400 жыл мурда биринчи Сибир тараптарга Орус империясынын адамдар Түндүк Муз океан аркылуу келген. Енисейден, Түндүк Муз океандан Енисейге кирип, биринчи якуттарды неметкен дагы алмазды, якут деген жакут. Биздин жакут деген сөздү якут деп, мынан өздөрүнүн улуттук Саха деген аты якут болуп кетип атат да. Өзгөрүп кеткен. Ооба. Эми эмне себептен буларды айтып атам? Себеби сөздөрдө элдин чоң тарыхы сакталып калган. Анан мынабеки Елизавета Убриятова, анын окуучусу Наталья Широбокова деген Новосибирскидеги окумуштуу түрколог
эжекелерибиз бар эле. 2 жыл мурда Широбокова Наталья өтүп кетти. Ошолордун тил жагынан изилдөөлөрүнө караганда бул орто кылымдарда дейт. Орто кылымдардагы түрк ошол азыркы түштүк Сибир регионундагы түрк элдеринде жана түрк эмес башка элдерде дагы кыргыз тили доминант тил болгон деген фактыларды чыгарышты. Бул илимий жактан далилденген фактылар. Эми ошогон далилдерди айта берсек аябай көп да. Ошондой эле нерсени менин агайым Кыргызстанга көп жолу Ысык көлдүн жээгинде отуруп алып, нечен жолу аңгеме курган Эдгем Рахимович Тенишев деген Советтик түркологдор комитетинин орун басары, академик Конуновдун орун басары эле. Биз ал киши менен аябай коюн колтук алышып 1988-жылы 5-чи бүткүл союздук түркологиялык конференцияны өткөргөнбүз Фрунзе шаарында. Ошол уюштуруу комитетинин төрагасы академик Конунов болгон. Бир орун басары биздин Бүбүнө Орузбаев эжебиз болгон. Экинчи орун басары Тенишев эле. Ошол уюштуруу комитетинин катчысы болуп, мен ошол конференция уюштурууда Кудай нечен тер төккөнбүз. Анан ошондо ага чейин Москвада окуп жүргөндө, андан кийин Эдгем Рахимович Тенишев менен көп жолу сүйлөшүп жүрүп, биздин пикирлерибиз абдан көп жагынан туура келип, бири-бирибизге суроолорду берип, фактыларды издейсиң да. Ошолордон карап жүрүп, мен Эдгем Рахимовичке айтып, 3-4 жылдын ичинде кайра Ысык көлгө келген сайын жайларды айтып жүрүп, ал киши 100 бетке жакын древний кыргызский язык деген китеп жазды. Ошол китепте сөздөргө, кыргыздын сөздөрүнүн изилдөөнүн натыйжасында ал киши кыргыз тилин, элдик оозеки тилин, анан кийин жазма адабий тилин экиге бөлүп карагандагы факттарга карап, бул орто кылымдарга чейинки кыргыз тили. Андан кийин орто кылымдан 15-16 кылымдарга чейин кыргыз тили. Андан кийинки кыргыз тилин доору деп бөлүштүргөн да. Мындай концепцияга караганда кыргыз элинин тарыхы менен мынабереки тилдик жагынан кыргыз тилинин тарыхый өнүгүшүн, калыптанышынын тарыхы дал келет. Мына ушул дал келген нерсе эмнени көргөзүп атат? Адабий тилибиз да ошондой. Эмнени көргөзүп атат? Булардын бардыгы кыргыз элинин тарыхында, элдин өнүгүшүндө ар кандай доорлордун болгондугу, тарыхый чоң окуялар, маданий чоң кагылыштар, ажырашуу, биригүү сыяктуу көп процесстер жүргөндүгү. Ошондой эле кыргыздын мамлекеттүүлүгүнүн абдан түрк элдеринин ичинен эң байыркылары катары мамлекеттүүлүгүнүн жолу абдан узак болгондугу далилдери бар да. Себеби мынабереки Орхон Енисей жазма эстеликтери деген нерсе, бул жазма эстеликтер чыкпайт. Эгер мамлекетти болбосо, мамлекетти жок болсо, ал элдерде жазуунун кереги жок. Ооз эки эле сүйлөшүп жүрө берет. Бир мамлекет кандайдыр уюмдашуу болгондон кийин, мамлекет дегенде ар кандай байыркы доордон азыркыга чейин мамлекеттүүлүктүн, мамлекет болуунун ар кандай типтери, түрлөрү болгон да. Азыркы мамлекеттүүлүккө илгеркилерди салыштырып болбойт. Кандайдыр коллективдешүү, уюмдашуу, коомдошуу деген нерсе биздин тарыхыбызда болгон да. Мына ошолордун баардыгы мамлекеттүүлүктүн тарыхы болуш керек. Мына ошолордун баардыгы биздин жазма адабий тилибизде дагы өкүм сүрдү да. Мисалы үчүн бүткүл түрк элдери, байыркы түрк каганаты, чыгыш түрк каганаты, батыш түрк каганаты, уйгур каганаты, кыргыз каганаты, ага чейин теле каганаты, кийин мына Орто Азиянын аймагында түргөш каганаттар деген каганаттардын баардыгында жазма тил колдонулду. Ошол жазма тил мына биз ушуга чейин кеп кылып келе жаткан Орхон Енисей жазма тили же байыркы түрк жазма тили деп келгенбиз. Бүгүнкү түркология илиминин
ошол руниканы, түрк руникасын жазма тилин изилдөөнүн натыйжасында биз булардын баарын атын атай алабыз азыр. Себеби Орхон Енисей жазма эстеликтери дегенде бул түрк каганаттарынын адабий тили. Себеби ошол доорлордо адабий тил катары Оғуз түрктөрүнүн тили колдонулган. Түрк каганатынын доорундагы азыркы Орхон жазма эстеликтери дегендердин баардыгы бул Оғуз тилинин же байыркы түрк каганатынын жазма тили. Ал эми уйгур каганатынын доорундагы жазма тил бул уйгур калкынын адабий жазма тили. Ал эми кыргыз каганатынын доорундагы жазма тил бул байыркы кыргыздардын жазма тили. Ошонун жанында мындай чеги көп ажыратылбаган мүмкүнчүлүктөр бар. Түргөш каганатынын жазма тили. Эми бул тилдердин чыгышы ушу момундай классификацияга келишинин негизги эмнеде жатат? Негизи элдин мамлекеттүүлүк тарыхы, элдин оозеки коомдошуп жашоо нерселеринин баардыгы жазма түрүндө дагы, адабий түрүндө дагы, жазуу түрүндө дагы, оозеки колдонгон түрүндө дагы бул мамлекеттүүлүктүн эң башкы белгиси. Мамлекетибиз болгондугун, маданиятыбыздын, цивилизациябыздын, биздин аталарыбыз жаратуучу болгондугун, маданияттын, цивилизациянын жаратуучусу экендиктеринин далили катары каралыш керек да. Мына ушундай нерселердин бири катары мен айтар элем, мына кийинки 2 жылдын ичинде кыргыз тарыхы боюнча аябай ызычуу болуп кетпедикпи? Бүткүл кыргыз элинин bir 90% ошону азыр мына социалдык тармактарда колдоп атышат. А биздин расмий тарыхчылардын да бир топтору концептуалдуу экен деп колдоп атышат. Айрымдарыбыз ага каршы чыгып атабыз. Ал Виктор Иванович Козодой деген жанакы Енисей кыргыздарынын беги Эренек деген китеп жөнүндө болуп атат да. Бул жерде тиги жазып койгон, бул жазып койгон. Мурда эле бар болчу деп чыгып атышат. Жазылган деп. Мурда эле жазылган деп чыгат. Бир жакта эске алынбаган менимче бир нерсе бар. Ал концептуалдык. Мисалы үчүн 100 жыл ичинде 17-кылым бою, 16-кылымдын башы, 17-кылым, 18-кылымдын баштарына чейинки 100 жылдын ар жак бир жагындагы кыргыз тарыхындагы 3 муун кыргыздардын коомдошуп жашоо, саясаты, саясий тарыхы, ошонун ичиндеги мамлекеттүүлүк тарыхы жөнүндө маалыматтарды, историографиясын, концепциясын жазып, изилдеп берип атпайбы? Анан биздикилер деген тигир бөлүгүн жазып койду, бул бөлүгүн жазып койду, майда бараттарды кеп кылып атабыз да. Мына бул натыйжада нерсе биздин убактыбыз бүтүп калды. Биз бөлүп азыр рекламага токтоп, анан кайра улантсак каршы болбойсузбу? Макул. Бизде конокто профессор Кадралы Конкобаев болду. Биз жана кыргыз жазма тили жөнүндө анан аягында Виктор Иванович Козодойго токтолдук. Ошондон баштайлы экинчи бөлүктө анда. Саламатыңыздар.